Келгем, өзүң айтпадың. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, бардыгыңарга ак жол! Биздин мектептин жашоосунда бир ага бул алтын уядан Анерге туруп туруп алсаң, анерге, анерге. Тапшырып койсок, класстын эң жоош, момуну, өз алдынча эле өзү менен өзү отура берген кой мүнөз кызыбыз Омуралиева Бурулай. Класстын эң таза, тыкан, сөздү чеберчилик менен жаңы сөздөрдү таап, класска күлкү арнап турган Камчыбекова Акылай. Өзүнчө туруп кол чапсаңыз. Эмгекчил баласы, колунан көрү төгүлгөн, берилген тапшырманы убагында жоопкерчилик менен аткарган жолборс мүнөз балабыз Осмоналиев Элмирза. Бул ылдый албаган мен дадым экен да. Атасы устады. Класстын баардык жүгүн мойнуна алган, эч нерседен тартынбаган, анча мынча балдарыбызга караганда көп иштерди бүтүрүп койгон эркек мүнөз кызыбыз Нурмаматова Асема. Мунун кызы. Дүйнөнү сулуулук сактайт деген сөзгө ишенген, чачын гана тарап, күзгү менен сабакта отурган балабыз Маматеминов Самир. Точно, диагнозду коюп. Биздин класстын мөл булагы, үйүндөгүлөрдүн акчасынын баардыгын ушул класс кармап, баардык нерсебизди төлөп, өз алдынча бизнес баштаган биздин эң мыкты бизнесмен кызыбыз Кадыржанова Гүлзат. Биздин класстын уйкучусу, сабакка кеч келген, сабакта дагы уктай берген, эжекелер уйкудан тургузуп, сабак өтүп беришет, биздин эң уйкучу балабыз Гүлжигитов Ыскат. Биздин класстын эң назиги, аста секин баскан, аста секин келген, кечиксе дагы келебеген биздин класстын принцессасы Мирзалиева Аяна. Жакшынан бер. Эмгекчил кыз, сөзүнө жол берген, артка кайтпаган, жалаң гана алдыга кеткен биздин арстан мүнөз кызыбыз Түркбаева Мадина. Бизде шарт жазылып, шарт тарына берген, кээде капкырып, кээде ыйлай берген жылкы мүнөз балабыз Орозматов Марлин. Бизде, билесиздер, ар бир класста өзгөчө мүнөздөгү балдар болот. Качан болот, бизге бир гана суроо берген, качан болот, качан кылабыз, качан жейбиз дей берген биздин өзгөчө уулубуз Акбатбеков Муса. Таза кийимин карай берген, носкисин алмаштыра берген, көзүн боёй берген, өзүнүн кирпиги болсо кайра кайра кадай берген биздин класстын эң сулуу кызы Рыспаева Асема. Ана сонун мүнөз берипти да бул. Өзүнүн эже мугалими да. Биз 9 ай окусак, ошонун 5 ай гана сабакка келет. Жылда сабактан эң көп калган, кечигип келген, бирок оюнда шамдагай, бирок мүнөзү кеч чечим чыгарган ташбака мүнөз балабыз Маматкадыров Актан. Бассамбы, турсамбы же жатсамбы? Бизде өтө жай, суроо берсек, жообу жок калтыра берген биздин өтө жоош дагы бир кой мүнөз кызыбыз Мусаева Гүлзар. Урушканга да, жарашканга да даяр болгон башкармачылык жагы бар, биздин класстын жүгүн бүт денеси менен көтөрүп, класска жакшы кызмат кылган, биздин өтө шайыр, тын, коргоп турган тайган мүнөз кызыбыз Камалова Алтынай. Баардыгына жоопкерчилик менен чечкиндүү балабыз, кийинки жигитибиз, намыстуу бала Рахманалиев Рамзан. Айнакан небереси. Дүйнөдө эки сулуу болсо, ошонун экинчиси. Өзүнүн кийимин, чачын мурунку балабыздай эле аябай жакшы өзүн карап жүргөн жигитибиз Маматкасымов Ислам. Кечиккен, барабызбы, кылабызбы, жетебизби, качан жетебиз, качан бүтөбүз, качан кетем деп бизди шаштырган назик кызыбыз гана жоопкерчилиги мойнуна ала бербеген, дайыма бетке чабар кызыбыз дейли, класстын эң мыкты окуучуларынын бири Каныбекова Сезим. Класста тогуз эркек бала болсо, тогуздун бири класстын чыныгы эркеги деп аталат да. Чыныгы эркек деп айтып коебуз. Өзүнө өзү ат коюп берген, биздин класстын эң күчтүү, өзү кичинекей болгону менен баардык балдарды жеңген биринчи атаман балабыз Элдияр Жунуспаев. Биринчи атаман.